Урматтуу эл журт, баарыңарга салам алейкум. Элибизге рахмат. Мына ВДНХ жакта жүрөм, ВДНХ жакта жүрөбүз. Жеңиш биздики болду. Президентке рахмат. Президент ушу эстүүлүк кылды, эл да эстүүлүк кылды. Президент кетти, бийлик урады, бийлик кулады. Бийлик куладыбы? Ооба. Куладыбы? Кулады. Мына балдар баары турабыз. Тиги просто толпадан мени тытып коюп атышат. Мындайчы тытып ийейин деп атат. Толпанын ичине кирсемчи, тим эле жылмалактап сүйүнүп атышат. Эл журт, силерге сүйүнүчтүү кабар: президент эстүүлүк кылды, кетти. Экс президент макамында калсын. Башын жебейбиз, башын жебейбиз президенттин. Кайра кайра эле башын жей бербейбиз президенттин. Президент эстүүлүк кылды, элин уктубу? Укту. Молодец экен. Туура кылдым, президент. Туура кылдыбы? Айткылачы, туура кылдыбы президент? Айткыла, мына, айткыла. Туура кылды. Туура кылды президент. Айтчы. Президент эркекче сөзүнө турду. Элди көп кыйнабай, ушунча талап кылгандан кийин мыйзам элдики экенин түшүндү дагы. Ошол мунун баарынын башында мынакей Сыймык өзү баш болуп туруп революцияны баштаган, эркекче аягына чыгам деген, эл дагы Сыймыкка туруп берди. Кудай. Туруп бердимби? Туруп берди. Туруп бердимби? Эл туруп берди. Элдин ою. Жеңиш, жеңиш! Ачаш, ачаш дегенсиздерби? Мына, сүйлөгүлө, бийлик кулады. Бийлик кулады, бийлик элге өттү. Акыйкат, бийлик жүргүзгөн Сооронбай Жээнбеков бийликтен кетти, бийлик элдики. Президентке да рахмат. Президентке да рахмат. Рахмат ушундай кетип калганына. Сыйы менен кетип калды. Сыйы менен бизди элдин уккан. Айтыш керек, президент башка президенттердей болупчу, өткөндө боевой окко уруксат бербегени, муну дагы эске алып коюш керек да. Эске алыш керек. Эске алыш керек. Эгерде боевой уруксат берип койгондо, анда эки тарап тең кырылып калмак. Баягы адамдын болгон немелерин айтыш керек. Эң башкысы Президент эркекче. кан ичпей кетти, кан төкпөй кетти президент. Элдин канын төктүрбөй туруп эркекче Бирок биз кетти. даяр болчубуз. Айтчы, айтчы. Сооронбай Шарипович, от души эми нормально биз уктайбыз окшойт. Жаман уйкуну качырдыңыз. 10 күндөн бери, канча, 10 күн болуп калды. Анда уйкусун качырдык да биз. Уктабайсыз эми, бирок от души эми тынч эле кетип кал, болду. Сага эч ким деле асылбайт. Асылбайбыз, эркекче. Болду. Президенттин башын жей бербейбиз, туурабы? Бул туура эмес. Экс бол да кала бер. Экс болсун да калсын. Эми адилет. Эй, мындай тургулачы. Мына азыр тияка барсак, эл тытып коюп атат. Мына силерди каратайын. Эй, эл журт, кандай, айткылачы? Нормально. Уттукпу? Уттукпу? Мындай баатырлар турушту, мындай баатырлар. Айтчы. Жаш күч бүттүгү, балдар. Сооронбай Шарипович, өз сыйың менен бүттүгү. Рахмат. Эл дагы сыйласын Президент сени. Эл, президентке да рахмат, президентке да рахмат. Кетти, все, эч кандай. Эй, эл журт, баарыңарды куттуктайм. Президент кетти. Алейкум ассалам. Астында, мен астына барбай атам. Астына барсам, тытып атышат мени, көрдүңөр да. Тим эле жулкулдашып тытып атышат меничи. Президент кетти, алтындарым, бүттүк. Жүрүлөт, мейли, акырын басып. Эл журт, эл деген эл да. Бул кыргыз менен эч ким ойнобош керек. Бул кыргыз деген, бул казак эмеспиз, кыргыз деген белорус эмеспиз, туурабы? Сыймык, бир айтып коеюнчу. Айтып кой, отур, отур, мына мындай туруп айт. Сооронбай Шарипович, эми бар го, эми кандай адилеттүүлүк жашоо болот экен, эми мына көрсөңүз, телевизордон отуруп алып, эми конкретно адилеттүүлүк жашоо болот. Эч кандай Кудайым буюрса. болбойт, кудай буюрса. Бүт тең болот. Уттукпу? Кыргыз эли тең жашайт эми, кудай буюрса. Көрөсүңөр, беспредел болбойт. Телефон кухнядан баштап туруп аягы чоң негизинен бүтүшү. Кухня. 11. Кухня бүттү ушу менен, кудайым буюрса. Кухня бүттү, кудай буюрса. Жеңиш биздики. Иш чара кылабыз. Жеңиш элдики болду. Жеңиш элдики болду. Муяктан эл эле турду. Эл болбогондо мындай болбойт эле. Биздин күчүбүз эл менен. Септер сөзүм. Биздин күчүбүз. Алыс жактан келдик эле. Мейли, мейли, турбайсыңар. Ким тартып коет, тартып коет. Мен тияка барбай атам, сүрөткө түшүшүлөр көп болуп атат. Алыс жактан келдик эле. Эй, уттук, эй, башыңарды көтөргүлөчү, эй. Э, башыңарды көтөргүлөчү башыңарды. Кудайым буюрса, эл жеңишке жетти. Эл ушинтип жеңишке жетмек. Мыякта мына 5000 воин турдук, э? Турдук. Бул отчаянныйлар турдук, туурабы? До конца турат белек. Сооронбай Шарипович. Сооронбай Шарипович. Олигархтардычы. Сизге рахмат. Ушинтип элиңизди ойлоп, элиңиздин талабы ушундай болуп атат. Кан төкпөйүн деп кеткениңиз үчүн молодец. Эмне болуп кеткен? Молодец. Сооронбай Шарипович, сиз бар го, кетпейт болчуңуз. Олигархтар защищать эте берипчи, до конца защищать этип атат. Ошолорго, ошолордун азабынан кеттиңиз да. Лично. До конца ушул эле адилеттүүлүк кылып койгондочу, кетпей эле отурмаксыз, нормально болуп. Ушунун кереги жок болчу. Шайлоо деп кой. Шайлоо. Эмне кереги бар эле эки партияны тең киргизип, Мекенин, Биримдиктерди. Эй, биз утуш биздики, туугандар. Кетти, кетти. Кетти, кетти, кетти. Все нормально, все нормально. Все, ушундай тура береличи. Тияка уже. Эл көбөйүп кетет ужечи. Эй, эл журт. Эй, эл журт, Кудай буюрса, жеңиш биздики, элдики болду. Эй, ал азыр чечип атышат бүт баарын. Чечип атышат бүт. Красавчик, братан. Эмне болду, байке, Канат? Азыр бүт жетип атышат. Арыраак тарт, арыраак тарт. Кудайым буюрса, жеңиш элдики болду. Эле өзүн өзү. Э, куттуктап турбайсыңбы бири бириңе? Эмне? Эмне угуруп отурасыңар? Бисмилла, амин. Эркек, братан, до конца жүрдүк биз, эсте бол, кийин келесиң. Мына эл, эркек, эл эч кимден акча албай, өзүн өзү Нанды багып өйдө атат. көтөргүлөчү. Нанды өйдө койгула. Нанды өйдө койгула. Келе, сөз тартып койсоң. Кел менен. Нанды өйдө койгула. Да, бири үч айылдын балдары жок. Тартап тура калгыла. Чоң менен келген балдар бар. Ген прокуратурадан. Ленин, Ленин, Ленин. Отурсаң ылдый. Тартып кой да, мен чөзүм. Ылдый отурсаң, ылдый отургула. Биздин айылдыктар бар. Міне, азамат ол. Братан, бир аз чыдап кой, өйдө көтөрөбүз. Эме, эл журт мондай өңүрөйбөй Жаркылдап. жаркылдап тургула. Жайнап. Эме, маалымат айта кетпесең. Кандай болду? Азыр президент молодец болду. Эркекче бир эмесин ок атпай, бул тарыхта канкор деп атка калбай, өзүнүн заявлениясын жазды. Жазды, кетти. Эми Кудайым буюрса, кезек башкада уже эми уже такыр. Элдин азыр ою эме болуп атпайбы, депутаттар полный кетип кетет. Азыр кетет, азыр. Ал чимкириктер жөн эле чимкирип турабыз жөн эле. Болду. Жакшы, жакшы, жакшы. Мына көңүлүңөр жайлар болсун. Бул эң чоң утушка эл жеттик, эй. Бул элдик революция болду, эй. Элдик. Кармап коюңуз. Кандай сыйлык? Жакшы. Жакшы. Бул элдик революция болду, алтындарым. Баарыңар жаркылдап тургула. Жаркылдап тургула, туурабы? Туура. Эч деген. Майрам бүгүн. Сүйлөй чарчап калдым мен уже. Жантан бери площадьта сүйлөдүм, биякта. Эй, жеңиш биздики. Кудайым буюрса. Жеңиш биздики, жеңиш биздики, жеңиш элдики. Уттук. Аны чимкирди сос жөнүнө. Калбайт, эй. Парламент кетиребизби? Офисте да кыздар бар экен дейм, поварлар. Эй, кетирдик, эй. Мындай эле. Кел, турайлычы. Жигиттер, кел, эле турайлы. Демалсын. Келе, байкелер. Офистен. Ай, спасибо, спасибо. Мына баары жеңишти куттукташып турат бул жерде. Давайте Кудай празднуйте, буйруса. празднуйте. Жеңиш элдики. Сейчас, сейчас, сейчас. Празднуйте, празднуйте, празднуйте. Алтындар. Жакшы болду. Келебиз, келебиз. Келебиз. Эй, эр жигиттер, эй, эр жигиттер, эй, молодцы экенсиңер, эй. Саймак инем, салам алейкум. Немеге жөнөт? Жана эле. Парламентти кетирип. Эй, самый главный, президентти кетирдик, парламентти ким киргизип Жок, кетиребиз, максат барбы ошондо? Мына азыр сүйлөшүп атат. Биз ошого парламентти кетиришибиз керек. Булардын сроку 7 күндө түгөйт дейт закон боюнча. Азыр кетет, кетет. Чимкирип какырыктар какырып салабыз, болду. 7 күндө булардын закондуу сроку бүтөт. Буларды толугу менен кетиришибиз керек. Сыймык, сага рахмат. Жакшы карагылачы. Арттан эле чаап кетип атышпайбы. Решение чыгарды, кетейин деп эзип түшпөйт эле, мындай көп качпай эле. Код разрай. Мына жана аткандарды, алар жана баскандарычы. Эй, эл журт, эл журт, баарыңарды куттуктайбыз. Бул акылдуулук кылды, экс болуп калды. Президент акылдуулук кылды. Акылдуулук кылды. Президент азамат ушундайынан өзүнүн арызын жазып, элге ок атпайм, бул ситуацияны курчутпайм деп туруп эле кетип калды, э? Кол чабуулар кылып койгулачы. Президентке да кол чабуулар, э. Айланасында коррупционерлерден кутулду. Кутулду. Чыкты бул. Биз эми мына айтып атабыз. Президенттин башын жебейбиз. Ооба. Ушинтип эле кууп Экс кылабыз. баарын экс болот, э, болду. Экс болот. Элин уктубу? Кылбайбыз. Куугунтук кылбайбыз, э? Кийгизип чепкен жабабыз эне. Калпак кийгизип эле акырын кетиребиз азырчы. Экс болот. Эй, эл журт, мына көп кишилер ишенбей атты эле, революция аягына жеткирдик бүгүн. Талант Мамытовду генпрокурор кылып шайлайын деп атабыз. Билбейм. Жок, жаман. Ал жагына келет. Эй, эмне, азыр сам главный президентти кетиреличи. Анан Кетти, болду, болду. Анан эме да. Мына бизге казактар, бизге беларустар, баары таң калып атат, туура. Дүйнө жүзү таң калып атат. Дүйнө жүзү таң калып атат. Дүйнө жүзүн таң калтырып койдук. Биз кыргызбыз, эй. Кыргызбыз. Мына Контракт түзүп атат. айтпагылачы, ыраазысыңарбы? Ыраазысыңарбы? Ыраазы болуп туралык азыр, э? Баары нормально. Жакшы маанай, жакшы баары. Все, вы красавчик, эркекче. Неме? Вы начало негизичи. Ал биринчиси, экинчиси. Амин. Аллахым, акыйкатта сен Аллахсың. Кимдин жүрөгү кандай эле, сен билесиң, Алла. Акыйкатта сен бизди кордукка салбагын. Я Раббил аршил, акыйкатта сен пайгамбар салсам көз жашына татыктуу инсандардан кыла көрчү, Аллах. Я Алла, акыйкатта сен бизди, Аллахым, сыймык бир тууганыбызды астыга жүргүзүп, кыяматта сурак күнүгө жана ушул дүйнө шерменде кылыштан сактагын. Амин. Акыйкатта сен мээрим ырайымыңа алгын, Аллахым. Я Алла, кошоматчылыктан, Аллахым, өзүбүздү реклама кылыштан сактагын. Амин. Акыйкатта пайгамбар салсамдын көз жашына татыктуу инсандардан кыла көрчү. Аллахым, пайгамбар салсамды саждага жатып дуа кылган үммөтүгө кылган дуалардан насип кыла көрчү. Амин. Аллахым, алымдарыбыздын аркасынан ээрчиген инсандардан кыла көрчү. Аллахым, пайгамбар салсамдан келген дуаларды баардыгын бизге кабыл кылчы. Шайтандан келген баардык сыфаттардан сактачы. Амин. Аллахым, баардык кедейлерден, жетимдерден, Аллахым, жана үйдөн чыга албай окуп турган дуаларды ошолордун аркасынан бизди астыга чыгарып койдуң, я Алла. Бизди эми кордукка салбагын. Дүйнө жүзүгө бизди шерменде кылбагын, я Алла. Амин. Садыр байкебизди, башка байкелерибизден, биздин чоң аталарыбыздын балдары, чоң энелерибиздин балдары, Аллахым. Бир бизди кучакташып, бир ата, бир эненин балдардай кыла көрчү. Дүйнө жүзүгө бизди, Аллахым, ушу Орто Азияны, Аллахым, үлгү кылчы. Мекке, Мединадагы инсандарды катарга кошкун. Амин. Ва ахири дава ва алхамдулиллахи роббил аламин. Кимдин муктаж, хажат, зарылчылыктары болсо, аларды кабыл кыл. Кимдин күнөө кылган болсо, кечир. Бир рахмат экен, пайгамбар салаваттар болсун. Амин. Сиз мен айтып коеюн. Алла ыраазы болсун, жазакалла. Ассаламу алейкум. Аллахым Башталган түндөн кийин жазакалла. Рахмат. ушу 5 күн болуп модератор болуп жүрдүм. Чекемен өп койдум, рахмат. Рахмат, балам. Сиз духту бердиңиз да. Ошон үчүн мен үнүм өчкүчөктүк 5 күн. Элди тияка, элди бияка, колдон келишинче, буюрса, бийликти элге алып бердик да. Отту чачты баары. Отту чачты, калган отту алып Үйүбүздү эми баарыбыз бийликте көрүп атпайбызбы? Качып кеткен жокмунбу? Көрдүңөрбү? Беш арабызда беш бала бар, ушу беш Бар, бала. кетпейсиң, кетпейсиң. Да, до конца согушабыз биз. Какой кетебиз сени? Туура? Бүгүн азыркы эмне болуп атат? Кол койду, кандай болуп Азыр атат? 5ке чейин бүт баары кол коюлат дейт, бүт канцелярия аркылуу өтөт дейт баары. Азыр Ким ал? Сабыр байке айтып атат, жолдон чыгам. Алло. Оу. Жакшы, куттуктайбыз, рахмат, рахмат, брат. Эмне кылалы, кандай кылалы? Жолду ачышат. Болду, болбойт. Ошол бияка эле келдик да, ошо турабыз да биякта эле. Тартып тартып эми. Ооба, давайте. Инвалидтер өтө албайт. Давай, давай, брат. Давайте. Нормально. Бар, мени куттуктап атышат. Сабыр байке да куттуктап. Бияк айтсын, азырчы айтсын, айтып койсоң бияк. Баары болбойт, байке, сизде иншалла. Өзү калыңыз. Жолду ачышат. Мындай болочу, мындай мени давить этпегилечи. Болду, болду. Баягы революцияда мени тытып эметип салган, улак кылдыңар, эй. Мени эметпегилечи, давить этпегилечи, ары эле тургулачы. Кенен эле туралы абал. Ары эле тургулачы. Баягы революция күнү улак кылышты меничи, мени тияка сүйрөйт тим эле, эй, көрдүңөр да, э? Болду, болду. Денем баары жанчылып калып турайт, эме албай калдым аяндачы. Койгулачы, мейли, койгулачы. Колдоочуларыңыз биякта суранып атат. Эмне дейт? Исаевди кетиргиле дейт. Аны азыр чимкирип эле салабыз, мындай буюрса. Чимкириктерди чимкиребиз. Чимкирип эле салабыз азыр. Ал самый главный, президент кетти да. Ошондон чогуу эле кетиш керек. Соке бирок татыктуу кетти.